Samas Salamatçılık. Bagü. Kuşlar Bagü, siz bulası Ağam ne? Kim bu? Bayke, biz bu müftiyatın işin ilikte atkan baldarbız. Tigi Amne. müfti mıyzamsız cumuştan gitti, patısta olup. Uşol jönünde Kuşlar Bagü jolugup bir mayek deşik oltursak sonun bulat ele sizden suranış. Acaba men vaktim yok anan men vaktim yok yoluşkanı men az özüm bir iki demek kıkken cumuşlarım var da men sayıyorum Kuşlar yani Bey, ha. bizim Zanoko cevap vergeniz ki Allah razı olsun. Size bir iki kısa soru versek cevap alasız mı? Niye canım öğrendin herhalde? Müfti aldın ala patsa ol geçişi yönünde siz audiolarınız tarağında o şunu siz kayaktan bildiğiniz ile o şu yönünde bizge kısaca malumat verip koysanız. Sizler ne müftiyatın işini ilikte odaklar mı? İyi şu müfti mizamsız gitti, patsa ol gitti. Uşul jönündө кичине 2 миллион эл интернетте чуулдат. Ушуга бир сиз өзүңүздүн оюңузду билдирип кетсеңиз бекем. Мен бир канча жолу мага неме кылышып атат мен мында 12 айтканмын мен өзү жакында пресс конференция берейин деп аткан неме муфтийдин алдын ала татыштаа болушу боюнча мен де ошол жерде айтылып аткан эле Молдосалардын командалары жана айтылып аткан адамдар бүт мен менен кезигишкен да мен менен сүйлөшүүлөрдү кылышкан анан мен буларды четке кагып койгом андан тышкары дагы муфтияттын мыйзамсыз басып алабыз деп мага чалышып кайрылышып ушундай ушундай дегенде мен четке каккам аларды анан тышкары муфтийди подставалар күнү бир күн мурда мага шаннамаста тойгон ажы деген чалган ошо жок чалган эмес жолуккан мага ошо муфтияттын астында мечитте шамдан кийин жолугуп сүйлөшүп алып максат эртең бир жаман акыбалга калып атып ушундай ушундай акыбалы чатак деп эметкенден анан мен максат менин максаттан менен баягы шайлоо негизинде сүйлөшүпмүн неме болуп калган анан максатка чалдым этият болуңуз тойгон ажы деген чалды айтты мага ушундай ушундай сизди бир жаман подстава кылат окшойт десем күлүп койчу деди ушундай ушундай десем деп ушундай калды ошондо эле эртеси подстава болуптур а мен аны алдын ала ошо мен ошолордон уккам ага чейин да башка адамдардан да уккам эми аны мен өзүм жакында пресс конференция ушулга чыгышкан мен ошондо бир толук айтып берем деп жатканмын өзүчү Тиги аудио боюнчачы, мисалы Султан Гафуров жөнүндө Рахматулла Ажынын президентке ошол жөнүндө сүйлөгөн аудиосу интернетке тарады. Бул жөнүндө сиз кандай маалыматыңыз бар? Бул жөнүндө эмне деп айта аласыз? эми мен Камчыбек Кыдырсаевичтин мындайча айтканда 2010 жылдан берки эми Эми мен ушул дагы Камчыбек Кыдырсаевичтин эле иниси болот деген бир аудиолор тараган, ошол кишинин мен мисалы иниси болот экен, мамилеси бар экен деген дагы бизге кабарлар келген да. мен Камчыбек Кыдырсаевич биздин баягы үй бүлө менен илгертен катташат ал депутат боло электен жаш чагынан эле менин агам менен дос болуп кан дос болуп бул кишилер аябай биз менен катташып өтө жакшы жакшы каттоо мени 2010 жылы ушу саясатка ошол киши өзү алып келген жаштар канатынын төрагасы болуп жүргөнмүн ата журт партиясында иштегенмин Камчыбек Кыдырсаевичке андан туура менин аяш экем анан ортобуздо мамиле жакшы мага баары эле Ташиев акеңиз болот экен деп кайрылат муфтияттан да көп ошондон дагы көптөр коркушуп ошо мага кайрылышканда мен айткам мен Камчыбек Кыдырсаевичке кайрылгам смс жазганмын муфтиятты мыйзамсыз басып ала турган болушуп атат деп инаугурациянын астында мага ошо Рахматулло жана Султан Абибуллоолор менен сүйлөшүү кылган бүт нерсе бар эми мен баягы мусулмандын абирин баягы ачкым келбейт андан тышкары булар өз чогуун алат го дейм мен
Мен азыр көп нерсени айтып салбам, камалып кете турган мыйзамсыз иштерге барганда Султан, Абибулло, дагы бир канча адамдар бар бул жерде, чем аттарын атабайла коеюн, ал кези кези аталып калышы мүмкүн. Ошо мен Камчы Кыдырсаевичке кайрылган бүт нерсе бар. Булар алдын ала эле 3 ай мурда эле даярданышкан муфтийди бир канча провокацияларды жазашкан, баардык ишке ашпай келип акырында ошол акыркы подставаны кылганго, ал подстава Шерменде болушуп калбады. Президентти мында уяткылышты да тиги Буркановдун командасы менен ошо бүт сүйлөшүлүп алган экен. Молдо Сабыр, Гафуров Султан, Рахматулло, ошо Абибулло, дагы ошол ГКМБнын балдары бар экен, Азамат Юсупов дешип жатат. Мына ушундай бир сүйлөшүүлөргө болгон. Бул боюнча билем мен, бүт эле кабарым бар. Андан тышкары мен муфтийге да чалып айткам, сизге мына подставалар ушундай ушундай болот экен, ушундай ушундай мага айтты бир кишиден, айткам муфтийдин өзүнөн да суразаары болот. Рахмат Мустабек. Тиги азыр эми интернет заман болуп атпайбы? Мисалы интернетте деле 2 миллиондон ашуун эл муфтинин кеткени, подстава болгону боюнча талкуулап, элдин баары нааразы. Эми ушул кылып аткан иштери, эл деле нааразы. Ушул сиз өзүңүздүн жеке оюңуз кандай ушул жасап аткан иштери боюнчачы? Булар мыйзам чегинде бир жазаланабы, же ошойдон бул иш калып кетеби? Туура эмес. Мен видео кайрылуудан, мен Садыр Нургожоевичтен ушул мекенчил партияга жаным менен күйүп иштеп, президенттикке өтө жакшы биз добуш берген жигиттердин бирибиз. Биз ал Буркановго караганда 10 эсе көп голос бергенбиз. Биз 50 ашык аксакалдар менен чогуу бир бергенбиз. Бизде ушундай Кыргызстан боюнча иш жүргүзгөнбүз. Эми мындай да туура мен көрүп атам, мына президентке ушул муфтийди камаган күндөн баштап 2 миллиондон кем эмес адам баардык сайттардан бириктиргенде 2 миллиондон кем эмес адам бийликке каршылык көрсөтүп атат, муфтийди ордуна койгула деп атат. Эл билип турат. Ооба, ооба. Ошон үчүн буга жакшы мамиле кылбаса болбойт. Себеби дүйнөгө уят болдук. Ооба. Гиннес китебине биз кирсек болот да, муфтийди ооба камаш боюнча биринчи жолу Гиннес китебине биз кирсек болот. Рекорд койдук да. Бул даже Америкада динсиз мамлекеттерде дагы мындай муфтийге, даже Чыңгызхан дагы, Гитлер дагы муфтийлерди сыйлаган да, Ленин, Сталин булар дагы муфтийлерди сыйлаган. Бул жер өтө туура эмес болуп калды. Бул айыптык чара. Буну айыптырыш үчүн ошол жанагы муфтийди ордуна алып келип, апрелге чейин ушундай ушундай кылып өз жайына коюш керек го, муфтий атта аралашпаш керек. Ушул менин эмем өтө мусулмандар өтө нааразы, аны ачып баарыбыз билип турук. Ушундай. Чоң рахмат Кысырбек, сиздин жанагы конференцияңызга биз дагы буюрса катышсак болот да. Мен өзүм азыр 3-4 күндөн кийин беремин. Мен просто мен көп бергим келбей атат. Мен белсем ал жерде 5-6 адам камалып кетет. Себеби менде факт, мен жалган айтып эмне кылам? Менде баардык факты бар, менде сүйлөшкөн аудиолор бар, баардыгы бар. Алар менен баягы чыккан видеолорду алар калтып атат. Калтып эмес ал. Мен менен сүйлөшүү жүргүзүшкөн. Баардыгы бул болгон окуялар. Ушунда бул алдын ала даярдалган атайын бир ушундай бир неме болуп калды да. Алар жөнүндө бизде деле бир канча тастыкталган маалыматтар түшкөн, бизде деле бар. Машиналарынын номерлеринен бери кайсыл саатта кайсы жерге барып кандай сүйлөшүүлөр болгон, алар жөнүндө бизде деле тастыкталган маалыматтар бар буюрса. Ооба, эми даже Садыр Жапаровдун атын сатышып ГКМБнын ичинде заявлениясын жаздырышкан экен. Мен аны ушул тууралуу муфтий, биздин муфтий мисалы УКМКга да арыз жазганы тууралуу, ал деген мыйзам бузуу болуптур ошол жерде, ал арызды деген муфтията өз иш учурунда жазыш керек экен. Бул жөнүндө сизде кандай маалымат бар? Туура, мен да маалыматым, мен Камчы Кыдырсаевичке биз арыз жазганбыз. Мен 1-2 күндө ал киши менен да кудай кааласа кезигип калам. Көптөгөн бул айтпай турган маселелер бар, өтө
o meseleler var ama al işi özün aydan sebebi Tora bu kemkanın içinde gülken bula jastırgan eken şunday boltur anan bu kemkanın içinde jastırgandan giyin bu cilde öttü çoğun Sadır Japar'ın atın aytıp da Sadır Japar jast dedi Hamçı Kıdışay jast dedi de şunday bir nemelerini korkuttular mı yazdıklar eken bu mizan negizinde bu kabul alınmayıp sebebi bu Doğru. neme dağı muftidin arzı kabul alınmayıp bunu gerek bozu muftiyatta ustafta da eken bunu kayra başından karar apreli geçeğin öz orunda iştegeni mizan bu hukuku var iken östürdüm mizanında. Ha, bizdin mizan boyunca teyegi bulduk. Kanalış gerek teyegi satılınlıkları. Kimler korkutup jastırsa, prezidentin adına kalpaysa. Bu mizan çekinde ahırına çeyin çıkart deyim bu. Karınçı kıdırsayış bunu John Boyga'sa gerek deyim. Bu cende Arzubek Burkanov Yeni izi de Azamat Yusuf bu Azubek Burkanov'un yeni izi kendi. Yeme bunu mizan çekinde karaşat mı? Anam uyuşulgan kılmış bolup kaldı da bu. Öte zaman bol bu tarihte olgan emes. Kırgızstan tarihinde bu 1000 yıl din gelgenden beri birinci yol kattalgan tarihte. Allah. Bunu tez alanın içinde prezident Kamçı Kılıçdaroğlu öz çoluna salmaza Müslümanın bundan giyin bu birlikte işen işi yok bol. Yok. O son için Allah. etten referandum var. Jogorku Kengeş var. Ne mi? Ne bilişime kadar bir Müslümanım degen jaştardın biri dağı bu birlikte oldu. Biz müftiyiz, kamadı degen narazılık küçük etti. Allah. Geçen okusan gerek mi? Nemeden de Minge yakın aksakallar geldi. Allah acını Şu kanatmış var. Isıkköl'den gelip prezidentke hayırlı olsun deyip gelgenmiş. Şunday. Çok rahmat kusar belki sizge. Ara, meyli, meyli, bol. Bak.